Садыр Жапаров, Кумтөрдү элге иштетип, чегара маселесин чечип жатам. Күрөш боюнча дүйнө чемпионатында Билимбек кызы күмүш, Жуманазарова коло байге алды. Футболчу Азамат Байматов индонезиялык командага өттү. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда Бизон медиа порталынын айтмакчы программасы күндүн жаңылыктары менен таанышып алыңыздар. Бүгүн 21 августта президент Садыр Жапаров Ысык-Көл облусуна барды. Ал Каракогуш шаарындагы аянтта эл менен жолукту. Жолугушууда шайлоо алдында берген уадаларын президенттик биринчи мөөнөтүндө ишке ашырарын айтты. Силердин ишенимиңерди биринчи мөөнөтүмдө толук актап кеткенге аракет кылам. Менин максатым Кумтөр сыяктуу элдин байлыгы болгон кен байлыктарды элге иштетүү болчу. Аны ишке ашырдым десем жаңылышпаймын. Кудай буйурса, болгон силердин ишеничиңерди биринчи сурогумда актап кеткенге аракет кыламын. Менин максатым Кумтөр сыяктуу элдин байлыгы болгон кен байлыктарды элге иштетүү болчу. Аны жасадым десем жаңылышпаймын. Андан кийин чегара маселесин чечүү эле. Өзбек туугандар менен 99% чечип алдык. Бир гана маселе тажик туугандар менен турат. Аны менен да жакынкы арада чечебиз деп ойлойм. Андан кийин чегара маселесин чечүү болчу. Өзбек туугандар менен Кудай буйурса 99% чечип алдык. Бир гана проблема тажик туугандар менен турат. Аны менен дагы жакынкы араларда чечебиз деп ойлойм. Андан кийин үчүнчү тилегим Кыргызстанды сырткы карызынан кутултуп кетем деген тилегим бар. Кудай буйурса ошону аткарып кетебиз. Үчүнчү тилегим Кыргызстанды сырткы карызынан кутулуу, деди Жапаров. Благие намерения. Жапаров Түп районундагы салкын ишканасы ачкан 200 орундуу фабрикага дагы барып, жергиликтүү тургундар менен жолукту. Элек тургундары Жапаровка таза суу менен айылдарды камсыздоо, жер тилкелерин, мектеп, бала бакчаларды куруу маселелерин айтышты. Айтмакчы, Жапаров Ысык-Көл облусуна иш сапары менен бүгүн барган. Ушул күндөрү Уфа шаарында өтүп жаткан спорттук күрөш боюнча жаштар арасындагы дүйнө чемпионатында кыргызстандык балбан кыздар Кальмира Билимбек кызы менен Сезим Жуманазарова байгелүү болушту. Молодцом! Молодцом! Биргелешкен күрөш дүйнөсү уюмунун расмий сайтындагы маалыматка таянсак, Билимбек кызы кыз келиндер күрөшүнүн 55 кг салмакта күмүш байге алды. Ал монголиялык, америкалык жана орусиялык атаандаштарын жеңип финалга чыккан. Алтын байге үчүн белорусиялык каршылаш менен беттешип, бир гана упайдын 6-7 айырмасында жеңилип, күмүш медаль тагынды. 18 жаштагы Кальмира Билимбек кызы 2 жыл мурда кыз келиндер арасында дүйнө чемпионатында дагы күмүш байге алган. Күрөштүн ушул эле түрүнөн 57 кг салмактагы кыргызстандык дагы бир балбан кыз Сезим Жуманазарова коло байге алды. Ал 3-чү орун үчүн беттеште польшалык балбанды 9-4 эсебинде жеңди. Жуманазарова ага чейин 3 беттеш өткөргөн. Футбол боюнча Кыргызстандын улуттук командасынын экс-капитаны Азамат Байматов Индонезияда карьерасын улантат. Ал Баритта Путтера клубуна өткөнүн аталган команда өзүнүн Инстаграм баракчасына жарыялады. Футболчулар командага расмий тааныштырылган, клубтун жетекчилиги жаңы 3 оюнчу алынганын, анын бири кыргызстандык Азамат Байматов экенин белгилеген. Я желаю ему здоровья. Команда менен кыргызстандык оюнчунун ортосундагы келишимдеринин шарттары, мөөнөтү тууралуу азырынча айтыла элек. Баритта Путтера жаңы сезондон тарта Индонезиянын чемпионатынын жогорку дивизионунда ойнойт. Экс-капитан быйылкы сезондо Бишкектин Алга клубунда ойноп баштап, Индонезиянын Борнео клубунда жыйынтыктаган. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин сайтыбыздан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан көрө аласыздар. Бизди Бизон чекит KGZ деп издеп таба аласыздар.